Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 20-август, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс валюта, банктар бааларын билип берейин, туугандар. Сиздер видеого лайкты басып, поддержка лайк, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Так, Кыргызстан банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар 80 сом 50 тыйын, евро 81, рубль 1 сом 32 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 35 тыйын. Туугандар, Кыргызстан банкында рубль алыш илажы жок экен, 32 тыйын турат, сом берет экен, рубль бербейт экен. Доскредо банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар 81,50, евро 82, рубль 1 сом 32 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 40 тыйын. Банк Азии курс валюта баасы, туугандар: доллар 82, евро 85, рубль 1 сом 31 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 39 тыйын. Туугандар, банктар рубль албай атат и бербей атат, ушундай болуп атат бүгүн. Бакай банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 82,50, евро 85,50, рубль 1 сом 31 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 38 тыйын. Эко Исламик банк курс валюта баасы, туугандар: доллар 80 сом 50 тыйын, евро 82, рубль 1 сом 31 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 38 тыйын. Капитал банкынын курс валюта баасы, туугандар: доллар 80 сом 30 тыйын, евро 83, рубль 1 сом 31 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 38 тыйын. Бүгүн суббота, туугандар, банктар түшкө чейин иштейт, 12ге 1ге чейин иштейт, туугандар, ушундай. Эртең менен саат азыр 10дон 20, 15 мүнөт өттү, туугандар. Видеого лайкты басып, 100% баягы колдоп, поддержка кылып, каналга катталбаганыңыздар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Туугандар, орус базары видеоюм түштөн кийин саат 2-3кө чыгарып коем, ошондо дагы көрүп койгула, туугандар. Барахолка, ярмарка.